Баш мыйзамдын жаңы долбоору даяр. Учурда аны жогорку кеңешке киргизүү үчүн протоколдук иштер аткарылууда. Долборго ылайык президент аткаруу бийлигинин башында турат. Ички жана сырткы саясаттын негизги багыттарын аныктайт. Министрлер кабинетин өзү дайындайт. Ошондой эле жогорку кеңешке өзүнүн демилгеси менен мыйзам долбоорун сунуштай алат. Иштей албаган министрлерди кызматтан четтетет. Кайсы гана тармак болбосун, анын мындай бир элдин сурап ала турган мүмкүнчүлүгү түзүлдү да президенттенчи. Кайсы тармакта кемчилдик кетип атса, эмне себептен бул тармакта кемчилдик кетип атат? Эмне себептен сиз ушуну жой албай атасыз деп президенттен сурап ала турган мүмкүнчүлүк түзүлдү. Президенттин ыйгарым укуктарынын кеңейтилиши менен бирге чоң милдет жүктөлдү. Буга чейин чечимдин баарын өлкө башчы кабыл алганы менен жоопкерчиликти өкмөт башчы тартып келген. Мындан кийин өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүнө мамлекет башчы керт башы менен жооп берет. Өлкөдө болуп аткан окуяларга, өлкөдө болуп аткан абалга эч кандай бир жоопкерчилик албай, жоопкерчиликтен качып келген учурлар болгон да. Себеп дегенде ошондой мүмкүнчүлүк болгон. Буга чейинки баягы иштеп келген президенттерибиз мисалы өлкөнүн ичиндеги мисалы экономикалык, социалдык маселелер, кризистер кабылса өкмөт өлкө. Ал учурда мисалы өкмөттү сарага чаап, премьер министрлерди кызматтан бошотуп, ошону менен баягы коомдогу болгон чыңалууну чечип келген да. Баш мыйзамдын жаңы долбоорунда жогорку кеңештин ыйгарым укуктары кенен парламент башкы прокурорду президенттин аппарат жетекчисин мамлекет башчынын сунушу менен бекитип берет. Мындан башка референдумду өткөрүүнү чечет. Ошондой эле өлкө башчы ордуна мыйзам бузууларга барса анда импичмент жарыялай алат. Демек бул жогорку кеңештин да укугу өтө чоң болуп калды. Мыйзам чыгарат жана мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдөйт. Ошол эле маалда тиги борбордук шайлоо комиссиясынын жарым мүчөсүн жогорку кеңеш чечет. Бир катар мамлекеттик кызматтарды жогорку кеңеш бекитет деген сыяктуучу. Жогорку кеңештин да ролу чоң бул жерде. Долбоорго элдик курултай институту киргизилип, анын ыйгарым укуктары жазылды. Ал кеңешүүчү, сунуштоочу коомдук жыйын болот. Белгилей кетсек, конституциянын сунушталып жаткан жаңы долбоору президенттик башкаруу системасына багытталган. Өлкөнүн өнүгүүсү так ушундай багыт менен кетүүсүн өлкө жарандары 10 январда өткөн референдумда тандап алды. Даяр болгон баш мыйзамдын жаңы долбоору парламентке жөнөтүлгөн соң, жогорку кеңеш аны кайрадан карап чыгып, бүткүл элдик добуш берүүгө чыгарышы мүмкүн. Айсалкын Дурмат кызы, Мээримбек Жусупбек улу, ЛТР, Бишкек.